Бүгүнкү сабагыбыздагы сөздүктөрдү улантабыз. Биринчи сөзүбүз иронада, иронайо. Туруу. Отуруп турган жеринен өйдө карап турганды жана уктап атып турганды айтабыз. Иронада, иронайо. Стретчингл хейо. Бул деген көнүгүү жасоо. Денени ары бери чоюп, созуп, көнүгүү жасаганды стретчинг деп коет. Стретчингл хейо. Шаво хейо. Душка түшүү. Ирилтаккайо. Тишинчүү. Осыл ибойо. Кийим кийүү. Сесухайо. Бет тижүү. Бул жөн гана бет жууганга гана кетет. Буюм кир жууганга кетпейт. Сесухейо. Бет колду жуу. Мёндохада. Сакалын алуу. Хважаңхада. Боенуу. Ачымылмокта. Ачымылмогойо. Эртең мененки тамагын жеген. Чулгунхейо. Ишке чыгуу. Ундоңхейо. Спорт менен машыгуу. Копирилмашойо. Кофе ичүү. Чегил илгойо. Китеп окуу. Чаада. Уктоо. Санчекхада. Сейилдөө. Кайталайбыз. Иронайо. Стретчингл хейо. Шаво хейо. Ирилтаккайо. Осыл ибойо. Сесурулхейо. Мёндохейо. Хважаңылхейо. Хважаңхейо десек деле болот. Ачымылмогойо. Чулгунхейо. Ундоңхейо. Копирилмашойо. Чегил илгойо. Чаада. Санчекхада. Кааласаңыздар мен менен чогуу сөз жаттайм десеңиздер ушул видеону кайра аркага түрдүрүп туруп, кайра менин үнүмдү угуп, дагы бир жолдон чогуу кайталап, жок эле дегенде бир 5 жолу кайталап койсоңуздар бир кыйла эсиңиздерде калып калат. Жана дептерге точно ушундай кылып көчүрүп жазып алыңыздар дагы. Бул жагын кайрып туруп, мисалы үчүн азыр көрсөтүп берем. Бул жерге мисалы үчүн кыргызчасын жазыңыздар деп коелук, кыргызча деп коеюн, жазыңыздар дейлик. Бирок дептердин ушул бетин кайрып туруп, корейчесин гана караңыздар дагы, кыргызчасын кошо айта кетиңиздер. Анан кайра кыргызчасын гана карап, бул жакты кайрып коюңуздар. Мисалы үчүн бул жакты кайрып жаап койгула дагы, кыргызчасын окуп, корейчесин кошо айтып, кыргызчасын окуп, корейчесин кошо айтып, ушинтип жаттап машыксаңыздар дагы аябай эффективдүү болот. Жана ошондой эле мен жогоруда айткандай, менин үнүмдү кайра кайталап уксаңыздар дагы аябай жардамы тиет. Кийинки сөздөрдү дагы ким күтүп атат, кимге сөздөр жаттоо керек болуп атат, жазыңыздар комментарийге. Кийинки сабактан көрүшкөнчө.